Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтуу каналынын катталуучулары! Бүгүн 6-ноябрь 2022-жыл, туугандар. Биз Өзгөн жылкы базарындабыз. Өзгөн жылкы базарынан бээ байталдарды, тайларды тартып көрсөтөбүз. Андыктан видеонун аягына чейин биз менен бирге болуп, колдоо иретинде бирден былчытып былчытып лайктан басып коюңуздар. Биз бир четтен сурап көрсөтөлү. Бул эне бала ака же бөлөк бөлөк? Эне бала. Эне бала. Канча деп атасыз? 280. 280, 280 000 сом. Бээ дагы өтө чоң, жакшы бээ экен. Тайын дагы көрүңүздөр, жакшы тай экен. Тайы эркек экен, туугандар. 280 000 сом дейт. Мунун породасы башкача болот да. Азыр ошол жерде дагы бээлери бар болуп атабы, ошол жака карап барайлычы, эмне болуп атат. Топтолуп калыптыр. Кайсысын багып атат? Канча берет шат буга? 107. 107 берип атабы? Мына, 107 000 сом берип экен мына. Сурап калып тур экен мына. Расым деп коет экен, эмне кыласың мына? Бир айылды сизде эле. Ооба да, мына. Бар, барака де, ака. Э, ака, ака, биздин өкмөттө эң ушу, ака, неме, ака, ушул балдарда ушу кичине бир немеси бар. Ака, жөн эле берчи, ака, мына. Расым деп койчу, ака, мына тилди алып койчу. Кенжебай ака. Канча сурады? Билбейм, 106. 106? А бол, 106га бер, ака, мынандай. 107. Ака, э, 7000ге эркек. Сегиз он тамга. Ачык айтайын. Ой, жаптырма, басалам болду. 108ге Ака, э. ал деди. 108ге ал деди. Ака. 106, 107 берип атат. 1000 сом талаш болуп атат окшойт. Бер деп. Канчадан болду булар? 100дөн экөө тең эле. 100 000 сомдон кеми бар дейт булар. Кулунду бээ канча экен, ака? 160. 160 000 сом. Ургачы, эркек кулуну? Кулун ургачы, эркек? Ургачы. Канчанчы кулун, ака? Биринчиси. Биринчи кулуну. Канча сурап атышат? Ар кандай суроо. Ар кандай. Бээ жакшы экен да. Жаңа ассалому алейкум, жакшы. Бээ жакшы экен. Мына семиз бээ канча экен? Тартпай эле кой. Канча, ака? Жок, өзү эле. Уялат го бардыгы эле. Канча болду, ака? А? 100 деп атабыз. 100 000 сом. Канча сурады? 82. 82 000 сурап атат. 82 000 сурап атат дейт. 100 сурап бербейт дейт. Акырын. Багылган окшойт. Канча экен? 75. Багылганбы? Алынган, а? Алынган дейт. 75 000 сом. Кеми бар. Сатат экен. Мына кулунду бээ канча экен? Бээлердин арасында ыйдат болсоң. Канча бердиң, ака? 115. Икон, а? Экөөнүнө тарта. Ооба, 115 000 сом берет экен. Болду, болду ошону эле. Секин аралап. Бээлер өтө кооптуу болуп атат да. Мына семизи канча экен, ака? 100. 100 000 сом. Багылганбы же таладан эле? Таладан эле. Оны экөөнү тартып келдим бар. Оны көчпөй мен акы карап экөөнү. Мынаны экөөнүбү? Экөөнү тартып келдим бар. Ал секин өтөбүз ал жагынан. Сатат. Канча экен, ака, көкчө? 95 000 сом. Бираз күнгө эме болуп калат экен. 95 000 сом экен бар дейт. Акырын она баягы айткан экен, айтканын көрүп коелучу. Канча деп атат экен? Бул эки бээ канчадан болот экен? А? Канчадан болот? 110. Мынасы 110, бул 100. Мына дагы күчтөн көрсөтүп коеюн. 110, мунусу 100 дейт, туугандар. Сатылып атат. Азыр акырын. Мына семизби, боозбу, ака? Семиз. Семиз. Канча? 105 кем. 105 000 сом кеми бар. Кеми бар. Кабыргалары билинбейт го. Тырсыйып. Кара бээни көрөсүз. А, кара бээ боозбу же кысыр? Мен кармап турду. Боозго мен. А, бирөөнүкүбү? Ошо ичи чыгып калыптыр да, ошону сураган. Канча деди, айттыбы акчасын? 120 деп атат экен. 110го сурады, бербеди дейт. Кайсыны? Мынаны айтат. Караны. Бооз окшойт. Шардайып чыгып калыптыр. Акыры четтен аралап көрө берели. Дедим эле. Ассаламу алейкум. Атасызбы? Ассаламу алейкум. Жакшы атасыз экен тынч. Тайларга өтө биз. Тайларды көрөлү. Охо, мынау. Ой, келесің. Сизден ми? Менен. Далилин кармапсыз го. Е, задалынан кармайм. Канчада атасыз муну? Муну. Укама 100 000 дедим. Башкалар сөзү 105 деп атам. 105 атасыз. Ооба. Укаңызга 100 деп койдуңуз. 100 дедим. Ками болот. Кичине коюп берем. Кичине коюп берем дейт. Семиз экен да. Жаныбар. Эгарлар. Колдо чабылган. 10-дан да атам, колдо чабылат, көп эгерлер. Кобра эгар. Канча бул эми? Е, 10-дан да атам, арзандап. 10 миңден кем бар. Адрес? Е, каждый ушу салам алейкум. Салам алейкум айылында. Салам алейкум чабасыз. Не, жаңгак же? Талдан. Талдан. Көп агачтар өзү талдан чабылат. Жеңил. Талдан, жеңил. Универсал да, чоң. Номериңизди айтып коюң. Так, 700 менен 87 11 84. Ушул номерге байланышыңыздар. Эме кыласыз? WhatsApp дең, а? WhatsApp да бар. WhatsApp бар. А, ютуб бар десеңиз. Муну заказ менен да чаба бересиз берсе. Заказ менен да чыгарам. Кандай ат, кандай болсо. Атка карап, чоң кичине кылып. Болду. Буюрса байланышыңыздар, эгар издегендер. Кобра эгар экен. Тайларды сурайлы. Кашка тай канча экен, ака? Канча өтөсүз? 37 калды. 37 алдыңыз. Эркек? Эркек тай. 37-ге алдык дейт. Жакшы алдык. Сатылдыбы? Алдыңыздарбы? Канча болду? 60 500. 60 500-ге кетти. Эркек. Жакшы. Содан жакшы. Тайларды көрө берели. Мына тайлар канчадан болду, дукам? Мына 50 кем бар. 50 000 кеми бар. Эркек. Ургач эки. Ургачыбы? Мына канча? 60 кем. 60. Мынасы 50 000 кеми бар дейт. Акырын көрө берели. Тай канча болду? 50. 50? Иә, ассалам алейкум. Атың асылчысың экен. 50. Эркек, ургач? Эркек. Эркек тай. 50 000 кеми бар дейт. Ишер болуп. Мына сатылган тайды көрөлү. Сатылыптыр. Канча болду, ака, тай? 20 500 болду. 20 500-гө кетти. Эркек, ургач? Эркек. Эркек тай. Тайлардын шору болуп атат, тургачы. Ургач. А, Бие туудуруш кандай кыйын болуп атат. Айгыр таппай. А. Эркек. Буга качып эркек да. Эркектер көбөйүш керек тең, а? Багыш керек. Эркеги менен бугасы бирдей эле болсунчу, кымбаттап кетип көрүп атасыз, азыр кыздардын эмеси канча болду. Калыңбы? Тай канча болду экен? 20. 20 000. Шындай эле? Бүттү, о. А, сатылдыбы? А, сатылды десеңиз. 20-га сатылып кетти. Эркек? Ургач тай экен. 20-га кетти. Тай канча болду, тай? 27 болду. 27 000 сомго алыныптыр мына тай. Чоң тай экен. Ургач экен, эркек экен. Ургач. Ургач тай экен. Көрдүңүздөр да. Ургач экен. Өткөндө бирөө айтат, куйругун тартсаң көрүнөт деп. Ургач эркеги. Сатат кайра пайдасын. Кайсы канчага кетти? 44-кө кетти. Кайсы, мынау же экөөбү? Мына экөө. Экөө 44 болду. Ооба. Пайдасын берсе сатып берет кайра. Пайдасын берсең сатасың. Эй, сат. Ичат кылгыла. 18? 32. А, 32 дейт. Айда мына көрсөтүп койчу 32-лик тайды. Мына кара, адам эмес өзүндө мына. 32 000 сомго кетти мына тай. Ана жана. Эркек, ургач экен. Кетти 32-ге. Ичат кылгыла. Чаңып кетти го тай. Топоздор келди. Мамалактар. Канчадан экен? Сиз эмеспи? Эси жок экен, а? Э, мамалактар кимден экен? Болду, түшүндүм. Эч ким жок, эси жок экен. Үчөөнү алып түшүптүр эле турат. Ушундай, туугандар, бүгүн биз Өзгөн жылкы базарынан бээ байталдарды, тайларды тартып көрсөтүүгө аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар, каналга каттап кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.